Good morning, everyone. Welcome to my English lesson. Today we have grammar theme, present perfect tense. The present perfect tense, it translates as uçur çağa çeyinki ötkön çağ. Bu present perfect tense, karasan kichine tata alarak görünüşü mümkün. Uçur çağdağı, ötkön çağdağı, iki çağdı bir kalıp ketetti. A birok düşün alsan ötülü oğun. Today in our lesson, you will learn how to construct present perfect, rules of using in speech, structures and making up sentence using present perfect. Demek ballar biz bugün bu present perfect'in ereçelerini öğrenirken biz öğrenmenin sizler özünüzdün günümdük sülö keyinlerde kullanışta öğrenesiñer, sülöm tüzüştü öğrenesiñer, kantip tüzüştü öğrenesiñer. Now let's begin with the rules. Ereçelerime baştala. We use present perfect to talk about the past and present together. For example, about an action in the past with a result now. Or when we talk a time from the past until now. Present perfect tells us something about the present. Present perfect tense dibalar biz birli vaqtta ötkön çaqtı dağı jana keler uçur çaqtı dağı sürettip jatqanda oşol ötkön çaqta bolgon kıymıl hareketizde uçur çaqta kıymıl hareketizde sürettöwünü koldonup kelebiz. Al kanday bolushu mümkün? Бул силер өткөн чакта жасаган кыймыл аракетиңер менен азыркы учур чактагы мезгил байланышы болуш керек. Мисал алсак, силер төрөлгөнсүңөр, 13 жыл мурун төрөлгөнсүңөр, бирөөңөр 14 жыл мурун, бирөөңөр 12 жыл мурун төрөлгөнсүңөр. Ошол төрөлгөндөн баштап, бул өтүп кеткен чага, бирок азыркы результатка байланышы болуш керек да. Мен 13 жылдан бери Ошто жашап келе жатам деген болсоң, 13 жылдан бери, 13 жыл мурун баштагансың жашаганды. Азыр деле, азыркы бүгүн, прямо азыркы убакта деле жашап атасың. I have been lived for 13 years in Osh. Деп сүйлөм түзүлөт да, мен да айсык бор жашаймын деп. Значит, ушул эле мезгилде өткөн чагың менен учур чак байланышып атат. Бул жерде өткөн чакта кыймыл учур чак менен байланыш болуу деген кыймыл аракет да. Эми же дейт, бул дагы бир өзгөчөлүгү present perfect точный убакыт берилбейт. Кечээ, yesterday же in 1961 же кайсы бир любой бир мезгилди көрсөткүчтөр убакыт берилбейт да. Tomorrow, yesterday деген сөздөрдү именно айтпайсың. In Sunday, in Monday же in July деген убакыттарды айтылбайт эч качан. Важно то, что силер убакыт айтылуу эмес, важно ошо действие болгону маанилүү да. Эң өзгөчөлүгү ошол убакыт айтылбайт, башка мезгил көрсөткүчтөр коюлат. Never, ever, эч качан деген, же болсо дайыма, же for деген ушундай for 2 years, 4, 2 months, 4, 2 days, 2 күндөн бери, 3 айдан бери, 4 жылдан бери ошогон мезгил көрсөткүчтөрдү колдонот present perfect. Okay, now, for example, yeah, бир мисал келтирем. I have been a teacher for more than 10 years. I am still working as a teacher now. Мен дагы сих пор мугалим болуп иштеп келем. Мен 10 жылдан бери, бул мисал жөнүндө. Мисал 10 жылдан бери мугалим болуп иштеп келе жатам. И азыр да мугалиммин. 10 жыл мурун баштагам мугалим болушту. И азыр деле мугалим. My mom has always liked the music we play. Менин апам дайыма биздин музыкабызды жакшы көрчү. Ал мурун жакшы көрүп баштаган, өтүп кеткен чакта баштаган, но азыр да жакшы көрөт. She liked it when she still likes it now. Азыр деле жакшы көрөт деген. That's all, rules. Эмне үчүн көбүнчө биз бул present perfect'ти өзүбүздүн тажрыйбабызды, жашообузда болуп өткөн тажрыйбабызды сүрөттөгөндө айтабыз да. Мен мисалы 5 жылдан бери англиски үйрөнүп келатам. Мен 2 жылдан бери эмне кылышым мүмкүн? Же келгилер бир төрөлгөндөн бери сүйлөбөй атат деген сөздөр болот да, сүйлөп ушундай мисалдар. Ошол кыймыл аракетте өткөн чагыңар менен учур чактын байланышы болуш керек. Азыркыга чейин кылып аткан кыймыл аракет болуш керек. Okay, how to construct? Кантип түзөбүз эми present perfect? Present perfect I, если I, you, we, they боло турган болсо, ага жардамчы этиш have келет. Бул эч кандай маани бербейт, бул жөн эле жардамчы этиш. А главный маани бере турган этиш
Bu üçüncü formada participle da buluş gerek. Regular verbs bolsa, tura mesi yetiş bolsa üçüncü formasın. Biz jattağın sonra kitabın arkasında 5-ci klasta da, 6-ci klasta da, 5-ci klasta 2 forması jattağın var, 6-ci klasta 3 forması jattağın var. Вот ошол үчүнчү форması ушул жерге келет. Мисалы, regular verbs дене drive, drove, driven деп айтат болчуга. Жолсо be, was, been деп. Swim, swam, swam. Tell, told, тоже told болот. Teach, taught, taught ошо бүттө үчүнчү формасы колдонулат. Эгер regular verbs болсо, ал эми туура жетиштер болсо, алар эң оңой. Ага эдим үчөсүн эле улап кете бересиңер. He has lived. He has visited. I have lived. I have worked. Деп ийдине кошулап кетесиңер. Ан үчүн силер коштоп, бул да оңой болуш үчүн үчүнчү формасын жаттап койгула туура эмес этиштердин. И he, she, it болгондо have, has кайланат. He has, she has, it has. И этиштин үчүнчү формасы болот. Бул оң сүйлөмдөрдө. Эгер тез сүйлөм түзө турган болсоңор, ал эч качан ошол сүйлөгөндөн бери сүйлөбөй жүрөт. Мен 3 жылдан бери, может, вегетариансыздар, мен 3 жылдан бери эт жей элекмин десе, I have not eaten meat for 3 years. He has not не деш мүмкүн. Ал эч качан бир нерсени көрүлөк болсо да, watched maybe ал тоодо жашаган бирөөс телевизор көрүлөк болсо has not watched TV. Вообще көргөн эмес. He has not watched TV. He has not норно never деп да колдонсок болот. He has never watched TV деп. Бул отрицательный да. Эми биз мынуну көңүл бурууга not have тенген келет. Эч качан have-ке чейин болбойт. I don't have же I not have эмес. I have not. Маани берүүчү этиштин жана жардамчы этиштин ортосуна not келет. Then how to make question ya? Если суроо бергиз келсе, ушул эле жардам жетишти. Сүйлөмдүн башына алып келебиз да, суроонун башына и кете берет. Have I visited? Have I lived? Have I driven? Мен машина айдадым, айдап келе жатамбы? Деп айта турган болсо. А, кишиитке has менен берилет. А, кандай маалымат алуучу суроолор кылат. Special questions түзө турган болсок, we questions деп башына алып келип what have you watched? Эмне көрдүң? Же качан көрдүң десең when have you watched? Же эмне үчүн көрдүң? Why have you watched? Деп суроо бере беребиз. Болду ушул эле эрежеси. That's all rules about present perfect. Бунун эрежесин жана конструкциясын билип алсаңар оңой эле түзүш. Now let's do exercise in order to understand more clear. Let's begin from the exercise 5. You should look at the sentence below and answer the questions. Ал жерде сүйлөмдөр берилген, ошол сүйлөмдөргө суроолор берилген да. Ал бул жерде силер теманы, грамматикалык теманы түшүндүңөр, түшүндүрбөдүңөр, ошону эле аныкташ үчүн. For example, the first sentence is I have always dreamt of becoming a good performer. Деп Анита айтып атат да, мен дайыма кыялданчу элем. Жакшы бир исполнительница болгум келишти дейт. Эми суроо, do you know when Anita started dreaming about being a good performer? Анита билчү эле дейт, эмнен ошол кайсы күнү, числосун билчү эле дейт. Точный времясын билчү эле качан жакшы аткаруучу боло турган дейт. Албетте жок, себеби present perfectте биз эч кандай убакыт көрсөтүлбөйт дедик, а? Эмнен точный время айтылбайт. Апшырына эле общий эле айтып коет. Мен ушундай эч качан дайыма ушунча жылдан бери деле точный бир числону же бир күндү белгилебейт. Okay, next question. Does Anita still want to be a good performer? Анита азыркы күндө деле жакшы исполнитель болгусу келеби? Биз эрежебиз боюнча азыркы убакыт менен байланышы бар десе, азыркыга чейин, азыркында түшөт дейт. Значит, yes, the answer is yes. Ооба, албетте. Okay, ушинтип калган суроолорго да жооп бересиңер. Ошо грамматикалык теманы түшүндүңөрбү, түшүнбөдүңөрбү, мен ушул жерден билип алам. Then exercise 6. Complete the sentence using the past participle of the verbs in the brackets. Кашанын ичиндеги этиш сөздөрдү дейт. Үчүнчү past participle көрсөтүп, present perfectте сүйлөм түзгүлө дейт. Мисалы, кашанын ичинде stop деген сөз берип койгонда, ошол сөздөрдү үчүнчү формасына өткөзүшүң керек. The train has stopped. We can go now.
Нет, поезд тоқтап қалды. Біз барып өтерсек болады. Okay, then the next exercise. Exercise 7. Complete the sentence is a positive or negative form of the present perfect tense. Бұл жерде сілер present perfect-тің оң же теріс түрін қолданушыңар керек. Мысалы, my mom isn't at home now. She go to the market, supermarket-ке кетті дейді, азыр үйде емеске. Значит, біз бұл жерге емне қылайық. She has gone дейді. Go-дың үшінші формасы gone болады. Значит, бұл жерге gone дейді. Сөйтіп қалғандарыны түзіп кетті өріз. Then exercise 8 makes a question in the present perfect. Ем бұл жерде сұрау түзеткіміз. Жана біз үйренген ереже бойынша сұрау түземіз. Сөздерді шынтып бөліп-бөліп беріп қойған. Сілер шыдан ілес сұрау түзіп қойсын. Your father pays the bills. Has your father paid the bills? Значи, пейді қарайсын. Пей бойынша жазып қой бойсын. Үшінші формасын өткөзесін. Тура етіш болса, едін олайсын. Тура мес етіш болса, үшінші формасын өткөзесін. Paid the bills. Okay, now next exercise 9. Here you should use the picture to complete the question with the present perfect tense and answer to that question. Ал жакта сүрөттөр берилген. Сүрөткө карап эле суроолорду түзүп кете бересиңер. Мисалы, биринчи сүрөттө парашюттун сүрөтү турат да. Have you ever been skydiving? Skydiving ошо парашютта эме болот да? Парашюттисттерди айтат да skydiving деп. Сен şu paraşütte sekildin bile de bayta turgan bolsoң да. No, I haven't. Эгер мен өзүм жооп бере турган болсом, no, I haven't been skydiving. Эгер башка да суроо берсе, have you ever seen skydiving? А парашютисттерди көрдүң беле десем, о, конечно, көргөнбүз бардык. Yes, I have seen skydiving. Деп айтасыз. И ал жерде өзү болгону китепте да, китепте болгон 7 суроо бар, ал калган 8, 9, 13, 3 суроону өзүңө бир кызыктуу болгон бир суроо берип көргүлө да. Необычный бир суроо берип көргүлө. Ким силер бирөөдөн эмнени сурагаңар келет эле. Ошон сен өмүрүңдө ушинтип көрдүң беле? Сен муну ким белең деп суроо сыяктуу кылып берип, кайра ушул эле суроого өзүңөр жооп бергиле. Силерге эмнени сурагаңар келип жүрөт өзүңөрдөн? Сен өмүрүңдө жалган сүйлөдүң беле же деп ошон кызыктуу суроолорду берсеңер болот. Okay, that's all exercise for today. I think I explained it clearly for you. Түшүнүктүү кылып түшүндүрүп бердим деп ойлойм. I wait your answers. Send me by WhatsApp. Goodbye.